Ассалому алейкум, Инстаграм. Ушул өспүрүм сатылат, туугандар. 2 жаштан 3 жашка өтүп аткан өспүрүм, темир көк түстөгү. Азыр маалыматын айтабыз. Бул кулун кезинде Чүйдөн келген экен, Бишкектен, туугандар. Мойну узун. Породасына келсек, породасынан так маалымат жок экен. Аргын жылкы дейт. Эми кандай жылкы менен аргын экенин биз деле билбейбиз дейт. Орловскийге окшоштурсаңар болот экен, туугандар. Орловский породага дагы жакындашып кетет экен. Буттарын көрсөтөйүн. Туяктары дагы тик туяк, туугандар. Субагай келген жылкы. Көкүрөктөрүн, көкүрөктүн кеңдиктерин көргүлө. Бир эки минилген экен, туугандар, андан кийин минилбептир. Толук үйрөтүлө экен жылкы. Арка жактарына көргүлө. Соорулары жакшы, жайында. Буттары таза. Жеп ичкенине жооп дейт, туугандар. Кашказын көрүп атасыңар. Мойнунун узундуктары жакшы. Боюн да өлчөп көрсөтүп коеюн сразу. 1.50 менен 1.60тын ортосу экен, э? Примерно ким кандай ченесе болот. Метрге көрсөттүк мына. Болду, качтырайын. Тишин бир ачып коеюн. Сүрүп атыптыр, мына бияк бетинен тартсаң. Азуулары жок экен. Жок. Актап. Пышты экен. Баасына келсек, 2250 доллар экен, туугандар. Сомго 200 000 сом экен. Кимге жаккан болсо, эмелерге байланышка чыга бересиңер.